анын секундантары жөн эле койдук койду. Эми аны биле түшүнсө болот. Кийинки жуп бул Данияр Жумабаев, кызыл бурчтан жана көк бурчтан чыккан Абдулхарис Туктасинов. Кайрадан Өзбекстан жана кыргызстандык мушкерлер бири-бирине каршы келип атат. Өзбекстандын Фергана өрөөнүнөн болот. Абдулхарис Туктасинов алеми Данияр Жумабаев, ал Кыргызстандан Ош облусунан. Данияр Жумабаевдин бою 1 м 80 см, салмагы 71 кг. Дал ушул салмак чендери дегенде булар беттешмекчи. Жана Абдулхарис Туктасинов ал 1 м 75 см, андыктан 5 см артыкчылык биздин жердешибиз Данияр Жумабаевда бар. Азыр мына тизе менен баш сөөктү көздөй бет талаштырат, бир сокку узатты Данияр Жумабаев. Жана кайрадан мына бут менен узатылган соктулар өз деңгээлинде. Кылыч Саркарбаевдин шакирти жана аны мына кийиминде деле артында Саркарбаев деген жазуу, жөн жерден жазылып жүргөн жок. Ош шаарындагы мына ушул Кылыч Саркарбаевдин машыктыруучу залында машыгат жана анын түздөн түз шакирти ушу самда боюнча жана жоокердик самбо боюнча ушул санда боюнча спорттун чебери, жоокердик самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер Данияр Жумабаев. Азыр кадимкидей өзбекстандыкты токмоктоп кирди. Ушул жерден эми муунтукмасын колдонуп кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Мына бир колду кошуш керек, оң колун коштук дейм. Азыр жок, азыр болсо жөн гана ыңгайлуу учурду көздөп жатат. Сол колду кошуп туруп муунтукмасын ишке ашырса болот. Бутту түздөш керек, бутту жакшылап түздөп жана беттеш токтоду. Дал ошондой мына калыс ортодогу калыс өзүнүн чечимин өз учурунда чыгарды дагы. Ошентип Данияр Жумабаев жоокердик самбо боюнча спорт чеберлигине талапкер, ушул самбо боюнча спорттун чебери жана Ош облусунун мушкери Данияр Жумабаев өзбекстандык Абдулхарис Туктасиновду биринчи раундда 1 минута 20 секунда, кудай менин оюмча мына ушул экинчи минута жарымына да келе элек учурда жеңишти өз тарабына оодарып кетти. Таттуу жеңиш менен Данияр Жумабаевди куттайбыз. Бирок расмий чечим бул жакта дагы деле болсо чыга элек. Эми жеңүүчү ким экени белгилүү, андыктан анчалык эмне формалдуу бул жерде. Албетте эки мушкерге дипломдор ыйгарылышы керек. Сөзүмдү кайралам, диплом жеңишке ким жеткенден кийин, андан кийин гана аты жөнү жазылат. Мына ошондуктан бир аз убакыт ал жерде токтоп, бир аз күтүп турууга аргасыз болушту. Биз дагы